Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, бүгүн биз Москва шаарындагы метро Медведка метросуна келдик. Бул жерде Хан Ордо самсасы төртүнчү точкасы ачылып атыптыр. Метродон чыгасыздар, экинчи выходтан чыгып эле, оң жактан, сол жактан деле арт жакка өтсөңүздөр, бул жерде жазылып турат мына, Хан Ордо самсасы деп. Жана бул машинасы дагы бар экен, карасаңыздар, доставкалар бар экен. Москва боюнча ушул оптовый алсаңыздар болот экен жана доставкалар бар экен. Машиналарды көрдүңүздөр, мына, аябай сонун кылып жасап койгон. Номерлери, анан кайсыл метролордо бар, ошолорду дагы жазып коюптур. Мына карасаңыздар, Новогиреево, Медведка, Рижанский проспект. Анан туугандар, бул видеону көрүп жаткан болсоңуз, толук көрүңүздөр. Урматтуу туугандар, бүгүн 18 август, буюрса, эртең 19 август күнү ачылышы болот. Туугандар, ушул Кыргызбай каналынан көрдүм десеңиздер, анда самса 50 сомдон берилет. Жөн жай эле келип жеп кетсеңиздер, 120 сомдон экен, туугандар. Ошон үчүн сөзсүз түрдө видеого лайк басып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Азыр ошол жака барып, дагы ички аураларын тартып, сизге чагылдырып көргөзөбүз, туугандар. Анда басыңыздар. Ассаламу алейкум. Кандайсыз экен, жакшысызбы? Рустам, Амансызбы? Келгиле, иним. Кош келдик. Элдер менен амандашып, бул жер боюнча маалымат берели. Кут болсун. Төртүнчү Рахмат, точкаңыз дагы Рустам, буюрса. рахмат. Берекелүү болсун. Айтканыңар келсин. Ассаламу алейкум, Кыргызбай YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Алланын буйругу менен, Алланын өкүмү менен 14 филиалыбыз ачылып турат. Москва шаарында, метро Медведковада. Бул жер канчадан канчага чейин иштейт? Бул жер баардык точкада эле 8ден 12ге чейин иштейбиз деп турабыз, иншалла. Ушундай ниеттерибиз бар. Анан эртең ачылышыбыз. Эртең ачылыш буюрса. Эртең 19 август буюрса ачылышыбыз. Эмне өзгөчөлүктөр болот? Иса YouTube Кыргызбай каналынын атынан. Москвада эмгектенип жүргөн мусулман бир туугандар, мекендештерибиз, бул төртүнчү филиалыбыздын ачылышы менен эртең 19 август Кыргызбай телеканалына, YouTube каналынан келдик десеңер, бул жерде самса 50 рубльдан болот. 50 рубльдан кылып беребиз. Именно ушул Иса YouTube каналын айтсын, Кыргызбай YouTube каналын айтып, ушундан келдик деген болсо, 50 рубльдан кылып беребиз самсанын штугун. А жөн эгерде негизи мындай эле келип калган болсо, 120 рубльдан. 120дан, а? Аябай сонун. Кайсыл кайсыл точкаларда, ошолордо бир аз маалымат берип коелу. Бир эле ушул точкада болот, а? Төртүнчү. Төрт, ооба, Медведка, ушу жаңы ачылган точкабызда ошондой болот буюрса. Доставкаларыбыз бар, айта кетчү нерсе. Оптовый ала турган болсо, арзандаат болот да. Иншалла, оптовый ала турган болсо, мисалы, чайканаларды эле алып атат азыр. Алып, алардын эле өзүнүн келишим баада беребиз. Буюрса, жакшы, капа кылбай эле берип атабыз. Келишет, сүйлөшөт, алып кетет, штугун айтат, мынча күнүндө деп, чайканалар, ушундай чоң чайканалар алып кетип атат азыр. Адрестер боюнча кайталап койсоңуз. Бул буюрса төртүнчү филиалыбыз. Бул төртүнчү филиалыбыз Медведково, улица Широкая, 14, корпус 1. Метро Новогиреевода, Свободный проспект, 33А. И Рязанский проспектте биринчи выходтан чыкканда и экинчи выходтан чыкканда. А машина менен барчулар болсо, таксисттерге деле Рязанский проспект, 46, корпус 7. И ошондой эле мына Медведковода, Рустам, айта кетчү нерсе, такси стоянка бар. А, бесплатный. Бесплатный такси стоянка бар. Аябай сонун. И ушу Медведко, ушул жерибизде эле, оң канатыбызда деле бесплатный парковкалар бар. Не только такси, жөнөкөй машинада келсе деле бесплатный парковкалар кенен. Туугандар, жана бул жерде өзүбүздүн өндүрүш, өзүбүздөн чыккан суулар бар экен. Аралаш, шербет, курут, чалап, таң дегендей келип, даамдуу самсалардан даам татып кетиңиздер буюрса. Видеону көрүп жаткан болсоңуз, лайк басып, жакшы сөздөр жазып, ар дайым өзүбүздүн мекендештерди колдойлу буюрса, өнүп өсө берели. Видеону группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Кийинки чыгарышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Ассаламу алейкум, мекендештер, иншалла, эртең 19 август келип даам татып кетиңиздер. Мына Медведковада Хан Ордо самсасы ачылыптыр. Жакшы самса экен, келгиле, жегиле. Ишиңерге ийгилик, силерге да сонун самса ачылыптыр. Хан Ордо самсасына келгиле, абдан даамдуу экен, самсасы ширин экен, шилекейди агыза турган самса экен, келип жеп көргүлө. Хан Ордо самсасына келип, чай ичип кеткиле. Ыңгайлуусу, таксиге парковка бесплатный экен, келип койсоңор болот, парковка кеңири экен. Даамдуу самса. Mana bugun metro Medvedkovada Xonordo samsa ochildi. Somsaga gap yo'q. Kelaveringlar, парковка bor, бесплатно. Metroni orqasida. Чёткий somsa. Келип самса жеп кеткиле. Метро эмне, Медведково. Самса сонун экен, ичинде пияздары аз, жалаң эле эт экен. Урматтуу мекендештер, 2 күн болот. 19 август, 20 август күнү болот. Шашылып калыңыздар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.